Ушунчалык Кудайдын сизге берген дагы нияматтары, жакшылыктары, мейли дин ишинде болсун, мейли дүнья ишинде болсун, айырмасы жок. Сизге берген Кудайдын жакшылыктары, жардамдары, сизге болгон Кудайдын боорукерлиги, ырайымдуулугу сиз сурасаңыз дагы Алла сизге ушундай ырайым кылып берип коюп атат. Көп жерде өзүңүз байкап билип каласыз. Бир туура эмес иш кылганыңызды билесиз. Эгер ошол ишиңизге сразу жооп боло турган болсо, билесиз да сизде эмне болушун. Бирок ушундай болбой калды. Ээ, Кудайга шүгүр. Азыр ушул жерде шыр мага жооп болгонунда ушул ишиме мен оңбойт элем дейсиз да. Бирок Кудайым ушундай ырайымдуу зат экен. Ушунчалык кечиримдүү зат экен. Демек ушул Кудайдын сизге берген ушунчалык нийматын эстесеңиз, Кудайга үмүт байлатат экен да. Ээ, Аллахым ушундай зат. Бизди эсептей турган учур келет кыяматка, бирок азыр ушунча күнөөкөр болуп атсам дагы Кудайым мага рызкымды берип атат. Алты саным аман жер бетинде бастырып жүргүзүп атат. Азыр эсептешкенде ушул жерде кандай болот эле Кудай билет деп, бул зат Алла ушундай. Демек Кудайым ушундай ырайымдуу экен, менин күнөөлөрүмдү кечирип тообамды кабыл кылса керек деген үмүт байлайбыз да. Алла Тааланын ырайымы ушунчалык кенен экендигин эстешиңиз керек дейт. Алланын ырайымы ушунчалык чоң, жер бетинде канча миллиард адам бардыгы чекеден мен Кудаймын деп жүрсө делечи. Ошолорго абаны берип жуткуруп аткан, ырыс кызын берип тойдуруп аткан, анан кийин ушу жер жуткуруп кетпей, от өрттөп кетпей, аба күйгүзүп жибербей, жер бетинде ушинтип жүргөн Алланын рахмати чоң. Мен Кудаймын дегендерге да Алла рызкы берип атат да. Бу Кудайдын ырайымынын кенендигин эстеген кезде Аллага үмүт байлатат экен. Лианнахур рахманур рахим. Себеби Алла Таала ушундай рахман рахим зат. Ушунчалык боорукер мээримдүү зат. Алганийюл керим. Ушунчалык жакшылыкты бизге көп берет. Өзү болсо муктаж эмес эч бир нерсеге. Рауфур рахим. Бизге болгон ырайымдуулугу ушунчалык күчтүү, энебизден да артык ырайым болот. Мусулман бир туугандар, Кудайым буйруса мындан ары биздин сабактар, баяндар, жолугушуулар ушу Азхари KG медиа порталында болмокчу. Кезекке жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.